саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр өткөн жумада он бир журналисттердин бир канчасынын адвокаты ошондой эле кайсы бир саясий ишкерлердин адвокаты болгон самат матсаков кармалды негизи бул нерсе адвокаттардын жалпы коомчулугунда көптөгөн талкууларды жаратып алардын ишмердүүлүгү канчалык коопсуз деген суроолорду жаратууда бүгүн ушул теманын үстүндө талкуу жүргүзмөкчүбүз бул үчүн бизде конокто юрист татыбү эргешбаева таттыбүй айым саламатсызбы саламатсызбы алгач эле ушул негизи самат матзаковдун кармалышы жөнүндө жалпы мындай кененирээк баштай турган болсок бул кыргызстанда мисалы мурда кайсы бир коррупцияны кылган эмес аны ачып берген журналисттерге кичине мындай коопсуз болчу да иштегенчи эми азыр деле коопсуз азыр болсо эми ошолорду мындай сотко алып барып колдоо көрсөткөн адвокаттарга да коопсуз боло баштады бул эмненин белгиси болду сиз үчүн саламатсызбы чоң рахмат эфир үчүн Негізі мен самат матсаков адвокат қармалған учурда кандайдыр бир укуктук комментарий берүүдөн баш тарткан болчумун эмне дегенде биз жеке адвокаты болбосок анда толук маалымат бизде жок болот да ошондуктан бир нерсе айтуу бұл алдын ала айтқан болмок бирок азыркы учурда кээ бир фактылар анык болуп калды ошонун алкагында мен айта кетсем эки миң жыйырманчы жылы бизде мамлекеттик төңкөрүштүн жыйынтыгында жаңы бийлик анын башкармалыгында бүгүнкү президент садыр жапаровдун башкармалыгында конституция өзгөрүлүп масштабтуу мыйзамдык инвентаризация болуп ошонун жыйынтыгында өлкөдө саясий укуктук майданча өзгөргөн биз ошондон бери өтө активдүү иштеп келип атабыз эми ошондон бери биз эскертип келгенбиз мамлекетте жалпысынан саясий укуктук климаттын өзгөрүшү чоңдогон болот деп бүгүн мына арадан төрт жыл өттү ошонун өтө жарык болуп кандайдыр бир натыйжалары көрсөтүлүп келип атат эң башынан айта кетиш керек бүгүнкү күндө конституция боюнча дагы практика негизинде дагы эң күчтүү бийлик институту бул президенттик администрация мына ошонун алкагында президенттин ченемсиз ыйгарым укуктары бар жана бүгүнкү күндө мына бизде камчыбек кыдыршаевичтин көптөгөн кылып аткан иш чаралары бар мамлекет үчүн анын арасында жакшы иш чаралар бар мисалы коопсуздук тармагын бекемдөө анан чек аралар маселелери боюнча бирок анын укуктук тарабынан кандайдыр бир негативдүү натыйжасы дагы бар эмнеге дегенде өлкөдө күч куралдар блогунун мүмкүнчүлүктөрү күчөйүп мисалы ошол кызматкерлерге карата көптөгөн мүмкүнчүлүктөр көбөйүп ал жерде бир гана ошол күч куралдар кызматтарына коопсуздук тармагындагы иштеген кызматкерлердин үй шарты жашоосу иштеген айлыгы көптөгөн ошол преференциялар ошолорго карата болуп анан мен көп угуп калып атам мисалы медицина билим берүү тармагында иштегендер а бизге гана деген суроо менен калып калып атышат бирок бул дүйнө жүзүндөгү болгон мындай натуралдуу практика кимдир ким күчтүү полициялык мамлекетти өнүктүрөм десе президенттік администрацияның күчү чоң болсун десе ошол өлкөдө күч куралдар блогуна көбүрөөк көңүл бурулат бизде мына бүгүнкү күндө ушундай тенденция бирок алдын ала дагы бир жол айта кетиш керек мен буну юрист катары айтып кетүүгө милдеттүүмүн эки миң жылы конституция эки этапта референдум өтүп атканда эл өзү билип туруппу билбей туруппу ушундай функцияга өздөрү ә, макулдулугун берген эми ошо мен айтарым баягы эле капа болуп аткан мугалим же баягы эле капа болуп аткан мисалы медицинанын кызматкери өзү түшүнүш керек бул нерсеге өздөрү ушундай мамлекетке ушундай саясий климатта жашоого өз уруксатын берген эми бүгүнкү күндө мына масштабдуу коррупцияга каршы иш чаралар жүрүп атат ошонун алкагында мисалы оппозиция активдүүлөрү активисттери же болбосо саясатта мурдаңкы кызматка ээ болгондор бүгүнкү күндө мамлекеттин кызматкерлери ошолорго карата иш каралып атат бүгүнкү күндө дагы мына криминалдаштыруу боюнча дагы коррупцияга тиешелүү болгон норманы күчөйтүү боюнча иш каралып биринчи окууда кабыл алыныптыр эми самат матзаков адвокаттын кармалышына жеке өтсөк бул менин позициям мындай да перизат адвокаттар бұлардың қол тибестігі бар адвокат ретінде. бирок ошого карабастан бул адамга иштин ачылышы бул дагы ошол болуп чоң бир ә, цепочканын қандайдыр бир уландысы деп айтып койсо болот анан эмнеге кээ бир адвокаттар бул цепочкага уланбай жакшы өз иретинде иштеп атышат а кээ бирлер бул цепочкага иленип калып атат буга өзгөчө дагы түшүндүрмө бар да эгер мисалы ошону айта турган болсок муматзаковдун иши боюнча айта турган болсок эми бул ө жөнөкөй гана адвокат эмес жанагы элдер тааныбаган адвокат эмес ошол эле учурда эми акыркы учурда жаңылыктар майданында көп аты чыгып аткан имамидин ташевдун э кечээ эле анын каты жарыяланды анан ошол он бир журналисттин бирөөлөр бирөөсүнүн адвокаты эми менин кызыккан нерсе ушулындай болгон учурда эгер биз адвокаттарды да коркутуп баштай турган болсок эртең ким кимди коргойт да соттук процесс деген мындай соттун албетте көз карандысыздыгы ансыз эле бизде мындай бузулуп келеатат бирок ошол эле учурда бирок формалдуу нерселерди карманчубуз да бул деген адвокат бул деген прокурор ә, бул деген ә, күбө депчи а бирок ошол ұш учурда биздин ошол соттун өзүнүн ичинде дагы бир актордун ә, толугу менен мындай бир ролун жоготуп атабыз да ушундай бир мындай ә, абал болуп калбайбы дегеним адвокаттар өз ишин аткаруудан коркуп калган ә, негизи ушундай ә, абал келди го деп ойлойм тенденция бул жерде мындай айта кетиш керек мисалы адвокаттарга тиешелүү мыйзамдагы өзгөрүлгөн Ә, ал жерде мисалы бүгүн юстиция министрлиги тарабынан комиссиянын ә, дисциплинардык же болбосо этикалык комиссиянын ишмердүүлүгүнө киришүүгө юстиция министрлиги тарабынан укугу бар юстиция министрлиги түздөн түз президенттик администрацияга баш ийет андан сырткары бүгүнкү күндө сот системасынын дагы толугу менен буларда ә, ә, мындай ә, адилеттүүлүктү толугу менен өздөрү чечим кабыл алууга ә, укугу ә, ә, төмөнүрөөк да анда дагы мисалы өлкөдө президенттик администрацияга түздөн түз болбосо дагы бирок мыйзамдык механизмдерди колдонуу менен көз бар эми бұл өлкөдө бир жылда түзүлгөн система эмес бұл өлкө эгемендүүлүктү алгандан бери сот системасы техникалык жактан эгемендүүлүктү толугу менен камсызданууга қа, аракеттер бар бирок саяси эрк же болбосо толуктуу бир бийлик бутагы катары толугу менен орнолуп кетишине дагы убакыт керек бул негизи мындай саясий процесс экинчи кыргызстанга кичинекей өлкө болгон үчүн регионубуз оңой эмес жерде жайгашкан үчүн тышкы таасирлер дагы бар көп таасир мисалы бизде орусия тарабынан болот да ошолордун мыйзамдары көбүнчө бизге келет андан сырткары мына мисалы кытай тарабынан батыш өлкөлөрү бирок мамлекеттин өзгөчө приоритеттери бар приоритеттери боюнча жаныбыздагы жайгашкан өлкөлөр каалайбызбы каалабайбызбы бизге приоритеттүү шериктеш болуп саналат ошонун айынан дагы глобалдык өзгөрүштөрдүн алкагында кыргыз республикасы көптөгөн мамилелерди орусия федерациясы менен жүргүзгөндүктөн еаэс таможенный союз өлкөлөрү менен жүргүзгөндүктөн каалайбызбы каалабайбызбы ошолор талап кылган стандарттарга кыргызстан дагы баш ийип калып атат дагы тышкы факторлор дагы бар эми бул жерде адвокаттарга так такалып кетсек анда бүгүнкү күндө мамлекет президенттик администрациянын мүмкүнчүлүктөрүн күчөйтүп жаткан учурда мисалы айталы мына иманбидин ташев жана оппозициялык лидерлердин бири мадумаровго окшогон активисттердин ишмердүүлүгү негативдүү каралып атат да ошо бийлик тарабынан анан алардын ишмердүүлүгү кандайдыр бир президенттик администрациянын толук позициясын түзүүдө тоскоолдук катары каралып атат ошондуктан андай адамдарга карата мыйзамдык механизм иштейт мисалы мадумаровдун он он төрт жылдык иши көтөрүлүп ә, чыкты ә, ташевдин коммерциялык иш кылыптыр куруу үйлөрдү куруу тармагында ошол жерден чыныгы ә, адамдарга үйдү өз убагында бүтүрүп бербеген фактылар бар экен ошолор эми ошо имамидин ташевдин иши чоң резонанстуу болгондуктан аны қорғогон адвокат самат Мацаковтағы ошол бир процесске ә, киригишип калып атат да саясий процесстин бир бөлүгү болуп ооба бир бөлүгү болуп анан анын ичинде биз бүгүнкү күндө толук айта албайбыз канчалык иретте ал мисалы ошол ишке тиешеси жок деген суроого мен юрист катары толугу менен жооп бере албайм Неге? ал тергөөнүн соттун иши биз билбейбиз бирок адвокатка мен окуп берип коеюн деп атам кандай беренелер боюнча жоопкерчиликке тартуу мүмкүн бирок анга чоң мындай фактологический база керек да доказательный база мисалы ә, кылмыш кодексине жараша 320 жүз жыйырманчы берене бул маалыматтарды ачыкка чыгаруу эгерде адвокат чыгарса экинчиден бул үч жүз жыйырма бир процесстин сатып алса үч жүз жыйырма эки көрсөтмө берүүгө мажбурласа же болбосо үч жүз жыйырма үч жалган болсо адвокат тараптан үч жүз жыйырма сегиз адилеттик сот өндүрүшүнө тоскоолдук кылса жана үч жүз кырк алты мошенничество факты менен бул жерде ә, менин оюмча мындай болып қалып бұл да ошо имамидин ташевдин иши чоң бір қылмыш кейсімен менен каралып атат қандайдыр алкагында кандайдыр бир адамдың заявлениясынын негізінде. адвокаты дагы бул ишке тиешеси бар алдамчылыкка деп ушундай иш менен азыр тергөөдө дагы кошумча иш ачылып каралып атат мунун түбүндө саясий дагы маселе бар бирок биз түшүнүшүбүз керек бүгүнкү күндө кыргызстан ушундай бир саясий укуктук плоскостьто жашап жатат жана көптөгөн мурда декриминализация гуманизация болгон нормалар бүгүнкү күндө криминализация тарапка кетип атат мына мыйзамдык процесстерди караш керек да жалаа жабуу клевета деген норма мурда алынган болчу азыр кайра бул норма кайтып келип атат кодекс о правонарушениях укук бузуулар боюнчачы мисалы көптөгөн кылмыш кодексинде концепти өзгөртүлгөн болчу жаңы конституция кабыл алынгандан кий ин эки миң жыйырма биринчи жылдан кийин кылмыш кодекси жана көптөгөн ошол жоопкерчиликке тартуу кодекстер жалпысынан кайра токсон жетинчи жылкы концептин алгачкысын алып бүгүнкү күндө криминализация тармакка көбүрөөк кетти то есть бұл өлкө алдын ала президент өзүнүн агитациялык компаниясында убада берген нерселер ә, практикага ә, орноштурулуп жатат эми үчүнчү процесс мына азыр бүгүнкү күндө ә, ә, ташиев камчыбек кыдыршаевич бүгүнкү күндө презентация өткөрүп биринчи окууда коррупция нормасын криминализация кылып жоопкерчиликти күчөйтүп адамды түрмөгө отургузуш керек деген нерсени парламент биринчи окууда жактырып берди эми жалпысынан буну айтарым бүгүнкү күндө ошо конституциялык концепция ишке ашып атат анан арасынан нааразычылыктар бар колдогондор бар биз юридикалык коомчулук биз болгону жалпы тенденцияны караштырып бүгүнкү күндө биз эмнени түшүнүп атабыз көптөгөн мисалы жарандык коом сөз эркиндиги болот бирок өлчөмдүү гана мүмкүнчүлүктө адвокаттардын дагы ишмердүүлүгү болот эч качан адвокат профессиясы жабылып калбайт бул атайын лицензия алынган профессия нотариустай элечи мисалы бирок жумуш жалпысынан толук мурданкы мыйзамдык механизмдерди мисалы жөнөкөй социалдык механизмдерди колдонуп медиага чыга калган функциялар кыскартылат адвокаттар бир гана өкүлчүлүк функциясынан кандайдыр бир юридикалык иш чараларды жүргүзүүдөн сырткары көптөгөн иш чараларды жүргүзүү функциялары кыскартылат эмнеге дегенде прокуратуранын укмкнын андан сырткары ички иштер министрлигинин функциялары тергөө жана оперативдик иш жүргүзүү функциялары өтө күчөйтүлгөн жана сот системасынын дагы көптөгөн сот чечим чыгарардын алдында тергөөнүн чечимине көбүрөөк көз карандуу болып қалған учур келді. да ошондуктан бул жерде мын айта кетиш керек эки миң жыйырма экинчи жылы өм, делимитация болуп аткан отуз чактыу активисттер кармалды алардын ичинде укук коргоочулар оппозициянын өкүлдөрү жана жөнөкөй активисттер бар эле эки миң жыйырма үчүнчү жылы дагы бир беш чакты адам бийликти басып алат деген риск менен кармалды быйыл дагы төртөөсү кармалды бешоосу сообщения менен то есть акыркы убактарда бир беш жүз алты жүздөн көбүрөөк эле расмий маалыматтар боюнча ошо мамлекеттин кызыкчылыгына саясий процесстерге катышуусунун айынан президенттик администрациянын жүргүзүп жаткан саясатына каршы ишмердүүлүктү жүргүзүп атат деген айыптоонун негизинде адамдар көбүнө кылмыш иши ачылып бүгүнкү күндө кээ бирлери акталып чыкты кээ бирлери түрмөдө отурат калгандары мисалы подписка о не выезде менен отурушат бул өлкөдө болуп жаткан ушундай жалпысынан абал анан бирок ошол эле учурда сиз айтып кетпедиңизби мындай мыйзамдар өзгөрүп атат негизи бул нормалдуу эле көрүнүш депчи жыйырманчы жылдын бир логикалык уландысы катары болуп кели атат деп бирок ошол эле учурда азыркы күндө дагы мыйзам боюнча алып карай турган болсок адвокаттык ишмердүүлүк боюнча мыйзам боюнча алып карай турган болсок бул адвокатка каршы кылмыш ишин козгоону козгоо деген толугу менен башкы прокуратуранын өзү башташ керек да мунучу башкы прокуратура эми адвокаттын кол тийбестиги ал үчүн алдын ала ошол эле кыргызстандын адвокатурасына маалымат берилиши керек ушундай бир процесстер да бар да ушулар боюнча да айтып берсеңиз бул мыйзамдык тарабынан алып карай турган болсок бүгүнкү күндө иштеп аткан тарабынан сиз абдан туура айтып атасыз мына өтө жакшы адвокаттар бар тимур султановдун мен Адвокаттың позициясын ұқытым. Егер де ошол адвокаттын ә, сөзүнө таянсақ, бүгүнкү күндө көптөгөн ә, самат матсаков адвокатты жоопкерчиликке ә, тартып аткан кезде көптөгөн мыйзамдык эрежелер бузулган болчу эң башынан мына ә, адамга деген повестка келиш керек повесткага мажбурлоо иретинде эмес күтүш керек ал өз каалоосу менен барбаган учурда айтылған учурда келбесе ошондо гана оперативдик адистер алып кетүүгө мүмкүнчүлүгү бар болчу бул биринчи мыйзам бузуу эрежеси экинчиси обыск өткөзөрдүн алдында дагы повестканын негизинде болуш керек эле бирок бүгүнкү күндө ошондой анан адвокат адвокатская коллегия бар да биздечи ошол мекемеге атая, ұм, мындай ә ә... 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 эскертүү каты келиш керек болчу аны болсо деген адвокаттардын коллегиясы карап чыгып уруксат бериш керек болчу бирок ал нерсе өз эрежесинде жүрбөй бузуулар болду андан сырткары мисалы ә... мен эмнегедир түшүнбөдүм бирок қармағандан кармагандан кийин кырк саат уақыт бар да анга карата ә, чара көрүлүш ә, ал же үй камагына чыгабы же болбосо сизого отургузулабы эмнегедир ошол кечинде уланып бұл процесс эртең менен сот процесси ә, кечки саат сегизден кийин жүрдү да сегизден кийин ал эртең мененки саат алтыга чейин болду э ооба буга кандай муктаждык бар болчу ал же кандайдыр бир террорист болбосо бул экстремально кылмыш ә, жоопкерчилиги болбосо эмне үчүн мамлекет өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн өзүнүн ресурстарын ошо кечки убакытта иштетти ә, эмне дегенде кызматкерлерге кечки саат сегиз ондон кийин көбүрөөк акча төлөнүп берилет да неурочный часы депчи ошонго мамлекеттик нагрузканы дагы кечки учурда бергенде көбүрөөк акчалар сарпталат да эмне үчүн саясий чечим болгон учурда дагы ошондой мамлекеттик ресурстарды ушундай багытта колдонуп атат деген дагы сөз болуп калды бирок айтарым негизи адвокатка карата болгон укуктук саясий болған саяси болгон маанай түшүнүктүү мыйзамдын эгерде процессуалдык жагынан карасак көптөгөн мыйзамдык эрежелердин сакталбагандыгы болду бирок бүгүнкү күндө сотко эгерде мыйзамдык эрежелерге такап айтсаң ал нерселерди сот көңүлгө албашы мүмкүн эмнеге дегенде биз бүгүнкү күндө ушундай процесстердин бирөөсүн эмес көбүн эле көрүп келип атабыз практиканын негизинде эми ә, жалпысынан ә, мүмкүнчүлүк берсеңиз мен өзүмдүн позициям айта кетсем мына мен дагы юристмен, көз карандысыз юристмен мен ушу мыйзамдарды анализдеп талдап жүрөм анан ә, айта кетсек бізге қарата деле кээ бир тобокелчиликтер бар мен билбейм канчанчы убакытка чейин мисалы бізге деле ушинтип мындай ачык айкын өзүбүздүн позициябызды айтууга мүмкүнчүлүк болот эмнеге дегенде бул тармақтағы дагы кыскартылып атат бара бара көз карандысыз медиаларға қарата деле мына азыр парламентке жаңы версияда мыйзам кирет акыркы алтынчы версиясындагы мыйзам біз бирге жумуш тобунда иштедик бирок ә, менин оюм юрист катары мен өзүмдүн ишмердүүлүгүмү кандай абал болбосун мен улантууга даярмын ә, Бұл улантууну мен эмнеде көрөм эң башынан биз ә, врачтарга окшоп эле кызматты элге кылабыз анан эгерде кандайдыр бир жардам бизден болсо бул жакшы нерсе мына өзгөчө мыйзамдар өтө көп өзгөрүлүп аткан кезде биз алгачкы функцияны мен ойлойм мына азыр көбүрөөк элди маалымдоо элге кызмат кылуу гана функциясы анан кээ бир учурларда мисалы депутаттарга дагы кандайдыр бир аналитикаларды жазып сунуштама жүргүзүп жиберип калабыз бул дагы туура механизм эмнеге дегенде депутаттар элден чыккан элдин өкүлдөрү биз эгерде депутаттарга рекомендация берип депутаттар жок дегенде он сунуштун мыйзамдык сунуштун ичинен үчөөнү кабыл алып калса мен ойлойм бул дагы жакшы бир көрүнүш бир мисал келтирип кетсем мына азыр парламентте бүгүн экинчи окууда жалаа жабуу клевета боюнча укук бузуулар кодексине өзгөрүү киргизилип атат Ә, мен ойымша бұл мыйзам көпчүлүк менен колдоо алынат бирок эң біріншісі мынтип аткан болчу маданий министрлиги өз чечими менен интернет тармағында кимдир ким жала жабуу фактыларын аныктап өзү эле жоопкерчиликке тартып штраф салууга мүмкүнчүлүгү бар болчу сот дагы карабайт эгерде адам қаласа, өзі сотко барат бирок адам эгерде өзү каалабаса соттун чечимисиз эле чыгарыла деп мына экинчи окууда бүгүнкү күндө депутаттарга башкачараак функция кетип атат бул деген өтө позитивный норма эмес бирок биринчи версиясына салыштырмалуу жакшыртуучу функциясы бар эмне деген жала жабууда маданият министрлигинен компетенция алынып бүгүнкү күндө ички иштер министрлигине милицияга берилип атат экинчиси арызды бир гана ошо жабыркаган гана адам жаза алат мамлекет өзү эле карап өзү аныктоого укугу жок билген учурда дагы бирок ошону жоопкерчиликке түздөн түз тартууга мамлекеттик мекеменин укугу жок үчүнчүдөн милиция кызматкери аныктап штрафты жазып бирок норма боюнча протоколды жазып бирок сотко жиберет ишти анан сот чечим кабыл алат бул ә, штраф мисалы жолду туура эмес жүрдүңбү жолдо машина менен гаи ә, жоопкерчилик тарткандай эле милиция кызматкерлери тергөөчүлөрү ошондой ә, жоопкерчиликке тартууга мүмкүнчүлүк пайда болду ооба бул жала жабуу нормасынын келиши өтө деле позитивдүү тенденция эмес бирок ошонго карабастан эксперттик коомчулуктун иштегени бул жагынан жакшыртуу функцияларын берип атат ушундай кыйын абалда президенттик администрациянын күчтүүлүгү жыл сайын мөөнөт сайын ар бир ай сайын күчөйгөн учурда биз мисалы эксперт коомчулук эмне кыла алабыз жок дегенде эл аралык стандарттарга конституцияга шайкеш келтирип кээ бир учурларда жумшартуу гана жумуштарды жүргүзө алабыз элдин арасында сиздин мисалы функцияңыз тура маалыматты жеткирип берүү ә, консультация кылуу функцияларын гана аткара алабыз мен ойлойм дүйнө жүзі дүрбірі отқан кезде мына мисалы ар бир региондо эскалация болуп атат мына кечэ күнү эле түшкүк корея түштүк кореяда эмне болуп кетти эми ушу айтарым дүйнө жүзүндө глобалдык өзгөрүүлөр болуп атат Өт өтө чоң глобалдык ушул учурда биз дагы кыргызстанды баарыбыз биригип кармап калуу үчүн бүгүнкү күндө дагы кеч эмес бийлик менен жарандык коом жалпы эл бирге ишти алып баруу диалог керек да эң кыйын учурда дагы ушул диалогту диалоговый функцияны жоготуп койбошубуз керек мына биз бүгүнкү күндө ушул нерсеге умтулсак жакшы болмок а ортодон көптөгөн адамдар жабыркап калат экен мисалы арасынан журналисттер азыр э канчоосу отурат анан дагы бир нерсе бар да мисалы мына перизат чоң иш бар мисалы мурдаңкы бажы кызматкери матраимовго карата иш болду сизодо отырды, отырды, ә, анан штраф төлөп чыгып кетти мисалы а бирок андан кийин ә, журналисттерге карата иш ачылды бирок журналисттер сизодо отурат аларга қарата, ашылды, оқ, ә, отырад, қарата ә, жалпы чечим мисалы биринчи инстанция чыгарылышы мүмкүн бирок экинчи үчүнчү инстанция менен соттошуп атышат бирок алардын акчасы жок мисалы алар чыга албайт юридикалык тараптан мен юрист катары мынтип айтып атам канчалык иретте сот системасы адамдарга карата анын акчасы кызматы ресурстарына карабастан канчалык адилеттүү сотторду чечимди чыгарып атат кыргызстандын жарандарына карата деген суроодо чоң суроо турат да мындай пропорционалдуу адилеттүүлүк сакталып атабы деген жерде чоң суроо пайда болуп атат анан бүгүнкү күндө мисалы ошентип ишке кошулуп алдамчылык фактылары көзгө көрүнүшү мүмкүн мисалы алты адвокатта бирок эмнеге ушу масаковго эле карата иш ачылып калып атат мен окудум мен бул бала менен тааныш эмесмин угуп калгам эч качан бетме бет көрүшкөн дагы эмесмин социалдык тармактардан көрүп калып атам үч баласы бар экен аял иштебейт экен чоң баласы алты жашта экен эми бул дегени аял киши үйдө отурат эми үй бүлөдө ә, тапкан адам бир эле атасы экен да эми үйдүн эркеги эми кыйын экен буларгачы азыр бул иштебей калса мисалы мацаков жарым жыл бир жылга жакын сизодо отуруп калса анда үй бүлөсүнүн ә, финансылык абалы кандай болот кээ ә, бир учурларда соттор ушул нерсени дагы көңүлгө кабыл алып адамгерчилик ә, жагын ә, э ә, ооба адвокаттык ишмердүүлүктү ә, убактылуу токтотуп турсун бирок эшикке чыгып жок дегенде таксист болуп иштесин деп чечим шығарып, подписка о не выезде менен чыгарып коюуга даг укуктуу да сот эмнеге ушундай фактыларды карабай атат мера пресечения қараған учурда дагы деп мен көп нерселерге мындай бүгүнкү күндө суроо берүү менен токтонуп калып атам да Үм. анан ушул укуктук жалпы процесстер жөнүндө айтып кетпедиңизби кыргызстанда азыркы күндө болуп аткан бул адвокаттарга карата иш болобу башка тармактагы иштер болобу негизи мисалы кыргызстандагы ә, бүгүнкү болуп аткан ошол эле сиз айтып кеткен матраимовдун чыгарылуусу штрафтар аркылуу чыгарылуу эми бул укуктук механизм өзү мындай бир ә, бир аз түшүнбөстүктү жаратат да сен кантип кылмыш ишин жасап туруп анан ким эсептеди ошо сенин келтирген чыгымың мынча миллион экен эки квартира үч машина экен депчи ушундай нерселер келечекте эми укуктук маселелер бул бир күндүк маселе эмес да бул келечекте мисалы муну талкуулашат муну университеттерде окушат кейс кейсти изилдеген окуулар анан ушул нерселер келечекте кандай талаш тартыштарды жаратышы мүмкүн укуктук кыргызстандын укуктук базасында укуктук мындай платформасында дейбизби рахмат сиз мага уруксат берсеңиз мен кичине юридикалык плоскостьтон чыгып экономикалык саясий плоскость боюнча айта кетсем негизи менин аналитикалык байкоом боюнча эң ә, биринчи мына ә, президенттин жана анын командасынын элге берген антында мындай болчу да биз силерге ә, жалпысынан территориалдык коопсуздукту ә, беребиз экинчи өлкөдө коопсуздукту күчөйтүп беребиз деп анан үчүнчүсү экономиканы күчөйтүп беребиз деп үч обещания бул бул чыныгы берилген анттар бүгүнкү күндө ушул аракет болуп атат да ушул нерсени көтөрүү боюнча мына эң биринчиси делимитация демаркация маселелери чек ара маселелери жакшыбы жаманбы бирок чечилип атат экинчиси күч куралдар блогуна мисалы көбүрөөк каржылоо өткөрүлүп анан техникалык камсыздоо тармагы дагы күчөйүп атат канча деген үйлөр курулду техникалар сатып алынды бюджетте мурда мындай акча отуз жылда болбогон нерсени бүгүнкү күндө берип атат анан үчүнчү фактор бұл болсо деген мына орусияга каратылган санкциянын жыйынтыгында кыргызстан ә, казакстанга көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр түзүлүп мисалы ә, көптөгөн соода иш чаралары дагы мындай чоңойду жалпысынан ички дүң продукциясы жалпысынан бир ар бир адам башына алты жүз жети жүз долларга да анан ушинтип экономикалык саясий процесстер жүрүп аткан кезде арасынан мисалы криминал кир, криминал тармагына же болбосо ә, чоңдогон мамлекеттик тендерлерге мамлекеттик процесстерге тиешелүү болгон адамдардын көбүнүн мындай башы кесилип атат деп бул жөнөкөй элдик термин менен айтканда баш кесилип атат жана саясий күчтөрдүн ортосунда көптөгөн конкуренциянын жыйынтыгында көптөгөн адамдар саясий майданчадан жоголуп атат ушундай учурларда адамдардын укугу канчалык сапаттуу сакталат деген суроого адамдардын укуктары көп учурларда жакшы сакталбай жабыркаланып калат биз буну көптөгөн франциялык революцияда же болбосо тарыхта япония жаныбыздагы эле болгон өлкөлөрдүн орусиядагы болгон өлкөлөрдүн процесстерин байкасак жабыркап жабыркаган учурда көбүнчө мындай жөнөкөй эл жабыркап калат да ошондуктан бүгүнкү күндө президенттик администрацияда адам укуктарынын камсыздоо мисалы мыйзамдарды гуманизация тармагында алып баруу боюнча приоритет экинчи же үчүнчү приоритетте турат да биринчи приоритет көбүнчө ушундай күчтүү режимди түзүү боюнча ошондуктан кээ бир Ақылман илимий адистер айтып атышат биздин эле ушу арабызда кыргызстандыктардын биз мисалы малайзиянын форматында кетип атабыз депчи ә, ә, мен билбейм бұлар булар ның программасынын артынан кетип атат бирок ар бир экономикалык күчтүү болом деген өлкөдө сот адилеттүүлүгү гарантия болуш керек да бирок бүгүнкү күндө кыргызстандын реалдуулугун караганда көбүнчө акцент ушу мен айтып аткан биринчи үч тармакка каралып калып атат эми ушу менен мен эмнени айтарым кудайдын астында дагы элдин астында дагы бүгүн эртең жоопкерчиликти алгачкы ушул ким бийликте болсо ким ошонго добуш берип ким ошол программаны аткарса ошолор жооп берет биз жашпыз биздин убакыт эми өзүбүздүн пешенебизге жараша келет ошондуктан биз азыр кандай функцияны биз аткара алабыз мисалы мен юристмин юрист катары мен өзүмдүн ишимди кылышым керек элдин арасында агартуу жүргүзүп мыйзамдарды туура аналитика кылып ошо колдон келишинче ошо менин мисалы көз карашым өлкөдө демократиялык укуктук абал болуш керек да ошол тармакта ишмердүүлүктү жүргүзүп атам буюрса дагы улантам бирок көптөгөн процесстер бар ошол процесстерде биз бир гана жарандык позициябызды көрсөтө албасак саясий чечимдерди кабыл алууга алсызбыз эмнеге дегенде чечимдерди кабыл алыш үчүн өзгөчө мыйзамдык процесстер бар мыйзамдык процесстерге карата эл президентти тандайт парламенттин мүчөлөрүн тандайт конституцияны тандайт эл бүгүнкү күндө өзүнүн тандаган ә, чечимдеринин ә, мөмөлөрүн көріп жатады мына бүгінгі күндө бұл ушундай абал ошондуктан эмнеге айтып кетет элем мына азыр дагы бир өтө орчундуу маселе бар бул көрдүңүздөр бир күн мурун жарыялашты кабинет министрлер тарабынан кыргыз өзбек ой кыргыз тажик чек арасын делимитация боюнча межправительственный группа эки өлкөнүн чечим кабыл алышыптыр эми бул документ азыр парламентке келет да канчалык учурда дискуссия болот билбейм документтин ичинде эмне бар билбейм бирок өлкө үчүн дагы бир маанилүү стратегиялық чечим кабыл алынат ошондо дагы жакшы укуктук талдоо керек эми биз аракет кылабыз бирок маалыматтар эгерде бизге дагы белгилүү болсо ошондуктан ушундай бир өзгөчө абал бар өлкөдө анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат дагы бир суроо да бул нерсе укуктук маселени эмес негизи эле мындай бир коомдук бир өзгөчөлүктү айтып кетсек ошол сот болуп аткан учурду эстей турган болсок самат матсаковдун сотунда биринчиден анын адвокаты катары келген нурсултан өзү дагы бир суракка кирип чыкты э бирок ошого карабай мындай бир мүмкүн мындай жагымдуу деп айта албайбыз бирок бир кызыктуу бир феномен пайда болду ошол соттук териштирүү эртең мененкиге уланса эртең мененкиге чейин уланса дагы түнү бою жүрсө дагы Жалпы бер 50дөй адвокат келип, анын ичинен 30-у өзүнүн адвокаты катары көрсөтүштү да, Самат Матсаковтун. Анан сиздин оюңузча, сиз айтып кеткен азыр мына полициялык өлкөгө айландырып баратасыз деп элеңизби? Ошондой учурда ушундай бир тилектештик, солидарность итеп койсо, ушундайлардын ролу кандай? Алар мындай бир өзгөрүүлөргө алып келе алабы? Кандай биз башка жарандык коомдор ушул адвокаттык коомдон кандай сабак ала алабыз да ушул көрүнүштөн негизи айта кетиш керек перизат эң күчтүү коом бул биз сиз менен иштеп жаткан коомчулук эксперттик топтор менен ә, жарандык коом жана журналисттер биз эң биринчи эки жылдардан бери коалиция диалог деп түзүп ошол майданчадан баштаганбыз анан биз эч ә, бир учурда саясий күч катары өзүбүздү көрсөтпөгөнбүз биз ушу кайсы бийлик келбесин мыйзамдуулукту чакырып келебиз мен ойлойм биринчи ушундай солидардуу жарандык аң сезимди чоңойткон укуктук аң сезимди чоңойткон бул биз сиз менен кийинкисинде мына өзгөчө спецификалык профессионалдык коомдор бири бири менен биригип атканы мисалы мен билем нотариал нотариустар боюнча мыйзам өзгөрүлүп атканда нотариустар чогулуп жакшы бир майданча түзүп иштешти бул жакшы көрүнүш да мына азыр болсо деген адвокаттар биригип атат бул дагы жакшы көрүнүш өтө жакшы көрүнүш демократия бул адам элдин бийлиги ал ар кандай конструкцияда аткарылышы мүмкүн Біз жалпысынан ушундай регионда жашайыз, бізде көбүнчө техникалық демократия да мисалы мына япония орусия өздөрүн демократиялық өлкө деп конституциясында жазылат бирок ә, де факто бұл техникалық демократия эми бул ме мен эмнени айтарым ә, биз ушундай региондо болгондон кийин кичинекей ортодогу жайгашкан өтө мындай татаал региондо бир кыргызстан биз абсолютный демократия болуп батыш өлкөлөрүнүн универсалдуу өлкөлөрүнүн бири болуп калышыбыз кыйын да ошондуктан көп убакыт керек экен регионго дагы бизге дагы анан уникалдуу идеалдуу эч бир өлкө жок бирок ошонун арасынан биз бүгүнкү күндө мын а биз үчүн приоритет ким болуш керек бул кыргыз республикасы кыргыз республикасынын ичиндеги жашаган адамдар жарандар алардын укугу алардын мүмкүнчүлүктөрү жана борбор -бор азия өлкөлөрүнүн ортосундагы мамилени бекемдөө эмнеге дегенде ұғы, бізде бүгүнкү күндө башкачараак обзор бар да мисалы өлкөгө кайсыл өлкөнүн экономикалык коопсуздук социалдык тармактан таасири көп болсо ошол өлкөлөргө көз каранды болуп калабыз да бунун ә, бул болуп аткан механизмдер бирок биз ошого карабастан келип аткан он жыйырма отуз жылга ушул борбор азиянын мамилелерин чындоо боюнча укуктук тармактарды дагы бириктирүү боюнча гармонизация кылуу боюнча иш чараларды жүргүзсөк келип аткан перспективада биз регион катары оорураак анан кийин кыйыныраак болобуз да ошондо бизге глобалдык оюн оюн оюнчулдар өздөрүнүн таасирин азыраак колдонушмак да ушул нерсе мен өзүмө мындай өзүмө чоң бир эреже ә, катары кабыл алдым анан экинчиси бүгүнкү күндө ә, биз ар бир коомчулук эң алгачкысы мындай кыйын учурда эң ә, кыйын юрист болуунун дагы кереги жок эң алгачкысы адам болуш керек адамгерчилик сапаттарды сактап калуу зарыл бүгүнкү күндө ошондуктан мен катуу айтпай эле коеюн кудай өзү сактасын мен дагы биринчи өзүмө адамгерчиликке чакырам ошондуктан колубуздан келишинчесин кылабыз эч кандай каршы буга каршы буга каршы иш чаралар мен өзүм тараптан жасадан алысмын бир гана айтарым бүгүн матсаков эртең башка бир жөнөкөй жаран же кыйын ушундай абалга түшүп калышы мүмкүн ошондуктан биз ар тараптуу карап ырайымдуу болууга умтулушубуз керек бир гана адамдык сыпаттар мыйзамда мыйзамдык сыпат мыйзамдык аспекттерден дагы өйдөрөөк турат да ошондуктан чыныгы абалды карап бүгүнкү күндө масаковду үй камагына деле чыгарып койсо туура болмок мен уктум аялы бар экен үч баласы бар экен аялы иштебейт экен эми ошол нерселерге дагы миң ушундай саясий укуктук абалда жашап атканга карабастан ошондой аспекттен дагы карап коюш керек негизи кылмыш иши туура эмес болгонуна карабастан жок дегенде ушундай чечим кабыл алыш керек ооба анан бийлик өкүлдөрү болобу жөнөкөй бизге окшогон жарандар болобу баарыбыз биримдикте болушубуз керек эмнеге дегенде мамлекеттен дагы өйдө бул адамдын баалуулугу турат да ошондуктан мен бүгүнкү күндө баарыңарга ийгилик чыдам мындай кандайдыр бир айта кетет элем оор басырыктуу болып, бүгүнкү күндө көп нерсеге мындай терең карап терең изилдөөгө чакырып кетет элем дагы анан эмоционалдык иш чаралардан алыс болууга анан мен дайыма ишенем бизде келечек бизде бүгүнкү күндө жакшы келип аткан он жыйырма жылдары бизде сонун келечек бар биздин региондун жалпы бир гана кыргызстан эмес биздин регионубуздун чоң перспективалары бар чоң ресурстары бар бирок биз ошону глобалдық процессти туура башкарып анын үстүндө эң чоң принцип бұл адилеттүүлүк принципі ошондуктан юристтердин жумушу саясатчылардан дагы өйдө туруш керек да келип аткан перспективада эми биз ушунга умтулушубуз керек чоң рахмат урматтуу көрүүчүлөр өткөн жумада кыргызстанга белгилүү болуп калган саясий ишмерлердин жана журналисттердин адвокаты болуп жүргөн самат матзаков улуттук коопсуздук кызматы тарабынан кармалган негизи бул адвокаттардын кармалуусу коомго кандай сигналды берүүдө демек кыргызстанда жалпы гана саясий ишмердүүлүк журналисттик ишмердүүлүк эле эмес аларды соттук процесстерде колдоо адвокаттык иш чарасын жүргүзүү да бир коркунучтуу ишмердүүлүккө айланып баратабы ушул жөнүндө сөз кылдык бул үчүн бизде конокто юрист татыбүбү эргешбаева болду келип бергениңизге чоң рахмат Чоң рахмат. алып барган мен перизат айтмурхан кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар